Саламатсыздарбы, урматтуу адабият ишкыбыздары. Көрүнүктүү жазуучу Касым Каимовдун Токол аңгемеси. Чалабышкан коондун сызыгындай тилкеленген ээн буз адырдын этегиндеги чыбыр жолдо ээрчише бастырган эки жолоочу келатышты. Жолоочулардын аттары такалуу болсо дагы ташыркаган сыяктуу бүжүрөшөт, чүчүлөп, камчы чабылганда гана лепилдеп басып, бир аздан кийин кайра илкишет. Жолоочулар өздөрү дагы жазгы күндүн табына каалгышат. Башы оогон жака багыт алган дубаналарча эки жагын карашпай тунжурашып, ат жалын тиктешет. Биринчи күн дегенде алар туулуп өскөн жердин четине келишти. Өз жеринин касиети кандай? Чалыккан аттар топуракты жыттаганда кубаттанып, таноолорун бырпыратып, туягы менен жер чапчып, суулугун чайнап, арышын келе башташты. Урушкансып үңкүйүп келатышкан жолоочулар аман эсен жеттик дегенсип, бирин-бири кубанычтуу тиктешип, тоонун өрөөнүнүн салкын желине төштөрүн тосушту. Жол азабын унутушуп, талыкшаган денелери сергип, камчыны үйрө кармашып, аттарынын тезгирин какышып, ыкчамдай бастырышты. Булар Анжиян, аксы тараптан келатышкан Токобай менен анын жигити Шертай. Акыркы бир күндүк жол жолоочулар үчүн чай кайнамдык гана убакыттай тоюлду. Эки суунун чатындагы тумшуктан эмерле бергенде чоң сазда конуп отурушкан 20 чакты үй жана жайнап жаткан калың мал көрүндү. Бул Токобайдын айылы эле. Саздын орто чениндеги катар отурган 7 өргөө ошо Токобайдын 7 аялынын өргөөсү. Анын тегерегиндегилер балдарынын, агайын туугандарынын жана коңшу колоңдорунун үйлөрү. Айылдын бери четиндеги шоңшойгон боз төбөл үй Шертайдыкы. Бир нече айдан бери сапарда жүрүшкөн немелер айылды көргөндө энесин издеп тапкан жаш баладай кубанышты. Ошондо да өңүмбү же түшүмбү дегенсип, ушу кубанычка көзү жетпей, айыл өлүм житимден, жоо чабуудан аман эсен бекен деп алагды болгон Токобай жайылып жаткан малды, чурулдашып ойноп жүрүшкөн балдарды көрүп көңүлү тынчыды. Айылдан көңүлү бир ынтай болгон Токобай эми аялдарын санамакчы болуп 7 өргөөгө көз чаптырды. Байбиченин чоң өргөсүнүн эшигинин алдында байланган аттар турат. Үйдөн суюк түтүн созолонот. Бери келүү байбичем деди Токобай күбүрөп. Экинчи үй үстүндө аңтарасынан жайылган терилерге майышкансып, үнсүз жыңсыз мемирейт. Токобай байбичесин жакшы көрүүчү, экинчи аялын тиричиликтен башын көтөрбөстүгү жана сараңдык үчүн жактырчу эмес. Андан башка 4 үйдү бири-биринен айрый албады. Акырында анын беймазалуу курч көздөрү 7 үйдүн эң четиндеги жумурткадай ак өргөгө барып такалды. Бул Токол аялы Айымкандын үйү эле. Токолдун өргөсү чөбү тепсил элек көк жашаңда отурат. Сыягы көрөр көз Айымкан чалдын келээрин билип, журт жаңырткан окшойт. Сапардан кайткан тоо кыргыз үчүн жаш аял жаңы конуштай жан сергитээр эмне бар? Бирок Токоңо бүгүн жанындай ысык көргөн Токолдун үйүнө түшүү кайда? Шарият жана адат боюнча сапардан кайткан киши адегенде байбиченин үйүнө түшүүгө жана биринчи түндү ошондо өткөрүүгө тийиш. Андан кийинки түндөрү аялдарынын жаш курагына карап күндө биринин үйүнө түнөп кете бермек. Ошентип Токолуна 7-чи түнү гана жетмек. Айылын, бала чакасын сагынган адамдын кумары 3 гана күндүк. 3 күндөн кийин чери жазылып эски адатына түшөт. 4-нчү аялына жеткенде аны менен күн сайын учурашып жүргөнсүп суз жолугушат. Аялдарычы, аялдарынын көргөн күнү такыр башкача. Күйөөсүнүн анык тамашасын биринчи жана экинчи аялы көрөт. Күрүштүн шарапаты менен күрмөк суу ичет дегендей, 3-чү аял алгачкы экөөнүн шарын эле мас болот. Андан кийинки аялдары эрим бар деп корстон болгон менен анын рахатын көрүшпөйт. Ошентип улуу күңдөштөрүнө ызырынып, күйөөгө жарыбай жүрүп өмүрлөр өтөт.
Ал эми күйөө шариятка жана элдин салтына кул болсо да, өз ичинде кичи аялын жакшы көрөт. Шарият боюнча баарын бирдей көрүп, баарына бирдей түнөө керек. Байбиченин үйүнө байбиче үчүн эмес, Кудай үчүн жана бала чакасы үчүн барат. Байбичеден боюн ала качып, уулдарын жана кыздарын эркелетип сүйүп, эрмектеп, эптеп таң атырат. Күйөөсүнүн бул кордугун байбиче билбейт бекен? Токолуңа жете албай, көзүң катып жатабы деп, ого бетер мазесин кетирет. Ошентип байкуш эркекке көп катынынын бири дагы ыраазы болбойт. Бирок эркекти жеме жеңе албайт. Ичинен гүңк-мыңк эткени болбосо, байбичеден башка катындарынын бири да ага каяш айта алышпайт. Каяш айтты дегенче азапка түшкөнү, башы жарылат, бет айрылат, анысы аз келгенсип бүткүл элге шерменде болот. Ошол алын сезген байкуштар иштеринен туталанып тим болушат. Ошондуктан эркектер көп катын алууну өнөкөт көрүшүп, буга аялдардын өздөрү дагы кайыл экен дешип, кылымдар бою көөдөк аялга азгырылып келишкен. Жалгыз үйлүү, жалгыз катындуу Шертайдын көңүлү жайында. Маанайы ачык, атүгүл кожоюнунун беймазалуу оюн түшүнүп, аны өз ичинен табалап, көп аялдуу болуп калбагандыгы үчүн Кудайга тобо кылууда. Мына алар айылга кирип келишти. Атам келатат дешип, ар бир үйдөн мойтоңдогон кичинекей балдар жүгүрүп чыгышты. Жабалактап үрүп чыгышкан иттер да келаткандар ээлер экендигин таанышканда куйруктарын булгалактатышып, аттуулардын аяк биягына бир чуркашып, так секиришет, шыйпалаңдашат. Айылдын кишилеринин баары үйдүн сыртында. Байбиче да бети башын сүртүнүп, жоолугун оңдоп салынып, күлүңдөп эшиктин алдында турат. Башка аялдары байбичеге таба болбойлу дегенсип, сыртка чыгышпай өз үйлөрүнүн жабыгынан эшиктин четинен шыкаалашат. Ар кимиси байымдын көзү менин үйүмө түшөр бекен деп үмүттөнүшөт. Токобай алардын үйлөрүн мурда эле байкаган. Азыр түз эле байбиченин өргөөсүн көздөй бастырып баратат. Астыртан Токолдун үйү тарапты телмире тиктейт. Жөн билге Токол эшиктин жылчыгынан башын чыгарса, эч болбосо көзүмдашып учурашып өтсөм деп самайт. Ооба, анын оюн Токол түшүнүп, кары күйөөсүнүн далбасына ичи жылыгансыйт. Бирок анын үйүнө токтобой өтө бергенде жүрөгү туз куйгандай ачышып, керегеге жөлөнүп, көз жашын төгүп алды. Токобайдын Токолго жалдырай караган көздөрүн байкаган аялдары туталанышып, көзүнө ак түш деп өз ичтеринен каргашты. Шертайдын аялы Толгонай да баласын көтөрүп эшигинин алдында турду. Шертай үйүнүн жанынан өтүп баратса дагы, кожоюнунан мурун бала чакасы менен учурашам деп, адепсиздик кылбоо үчүн аялына башын ийкеп, күлүп коюп, колундагы түйүнчөктү ыргытып кетти. Бул азырынча ушуну менен кубанып тургула деген базарлык эле. Байбиченин эшигинин алдында турган жигиттер Токобайды ат үстүнөн көтөрүп түшүштү. Алыстан келгендиги үчүн Шертайды дагы сыйлашып, атын алуучулар табылды. Токобай адегенде айыл аксакалдары менен учурашып, жанына келген балдарын, кыздарын жана неберелерин өөп чыттап, акырында байбичесине кол берди. Байбичеден башка бир да аял аны менен кол алышып учурашкан жок, жана учурашууга дагы акылары жок эле. Жолоочулар менен аксакалдар үйгө жайланышкандан кийин гана келиндеринин батынбагандыктары атасын тууурдуктан шыкаалап көрүшүп, батынгандары үйгө кирип жүгүнүшүп, казан асышып, от жагышып, тиричилик менен жүгүрүп жүрүштү. Токобайдын байбичесинен башка аялдары атасынан бир уч момпосой алып кайтышкан балдарынын жанында кесирип отуруп калышты. Алар эрден да, базарлыктан да калышкандыгына ызаланышат, кайгырышат, кичүүлөрү өзүнүн улуу күңдөшүн өлсө деп тилешет, а улуулары болсо өзүнүн кичүүсүнүн өлүмүн тилешет. Ошентип, аялдардын ичинде бири-бирине жакшылык санагандары жок. Токобай уул кыздары менен көрүшүп, үйгө келген аксакалдарга анжыян аксы тараптагы жаңылыктар жөнүндө айтып отурду. Кожоюну чай ичилип бүтүп, дастуркун жыйналгандан кийин гана Шертайга үйүнө барууга уруксаат берди.
Токолуна ынтызар болгон Токобай эрксизден байбичесинин ыктыярдыгына калса да өз үйүнө келип өлөң төшөгүн басканга каниеттенип тынч уктады. Бирок аялдарынын баары түнү менен төшөктө тынч алып жатышкан жок. Байбиче бир түнгө мейман болуп келген күйөөсүн колдон чыгаргысы келбейт. Эч болбосо дагы 2-3 түн өсө деп үмүттөнөт. Менде эчкинин жашындай өмүрүм калды. Өлөр алдында чалым мени менен эле болбойбу? Күңдөштөрүм менин курагыма жеткиче күйөөмдүн үзүрүн далай көрүшөр. Бирок бул үмүтүнөн эч нерсе чыкпасын билип, кыңырылат, кысылат, таттуу уйкуга чөмүлгөн чалын ойготуп кыса кучактагысы келет. Бир нерселер жөнүндө маектешип, эч болбосо ушул жарыбаган бир түндү үлпөттүү өткөрүүнү каалайт. Бирок жолдо атка урунган эрин аяйт. Аябаган күндө дагы кежир чал кемпирдин ыркы менен болооруна ишенбейт. Калган аялдар таң ата бир жакка аттан чудай түнү менен кирлерин жуушуп, шейшептерин жаңыртышып, чачтарын жууп тарашып, бир түндүк кадырлуу күйөөсүнүн көңүлүн ийиктирүү үчүн далбасташышат. Баарынын ою жана аракети ушул. Кийимдин жарашыгы, жүрүш-туруштун шааниси гана эмес, ошол көзгө дары мейманды күтүү жагынан дагы биринен бири ашып түшүп, ага биротоло жагынмак болушат. Бул түнү Токол сабырсыз болуп, уктай албай чыкса да, тиричиликке обараланган жок. Алдыда бир жума бар. Бир жуманын ичинде канча күн, канча окуя бар. Балким эртең же бүрсүгүн эле күйөөсүн солто, сарбагыш же саяктын манаптары чакырып кетишер. Эл чабышып дуу бүтпөй, туш тараптын баары ызы чууга толуп турган убакта Токобайга окшогон таасирлүү кишилерди дайыма бүтүмгө чакырып турушат. Ал анчалык бай эмес, манапта эмес. Өзүнүн кайра тартпас кайраттуулугу, эптүүлүгү, сөзмөрлүгү менен элге таанылган. Эл аны Токобай Шумбаш деп аташат. Балким аш той чыгып калар. Андай болсо Токобай сыяктуу кишилер эл алдында аш тойдун үстүндө болушат. Той тамаша жыйын турганда катынынын армандуу калышына Токобайдын кабыргасы кайышмак беле? Ушуну ойлогон Токол күйөөсүнүн качан колго тээрине көзү жетпейт. Ошондуктан аны күтүүгө каманбайт. Бирок жаш неменен санаасы санга бөлүнөт. Чуулдашкан топ күңдөштүн үстүнө келгенине арман кылат. Токолдун күнү курусун дейт үшкүрүнүп. Токол деген эмне? Токол уй менен эчкинин тукумунан жана аял жынысынан чыгат. Мүйүзү жок эчки менен уйду кыргыздар токол деп аташат. Токол айбандын да, аялдын да кеми. Чынында да мүйүздүү эчки менен мүйүзсүз эчки, мүйүздүү уй менен мүйүзсүз уй сүзүшө алабы? Ошонун сыңарындай байбичеге караганда кичүү аял мүйүзсүз, башкача айтканда аны менен айтышууга жарагы жок, жалтак. Байбиченин жарактуулугу уулу аялды болуп, кызын күйөөгө берип, эл алып, журт алып, очур-бачар болуп калганы. Анын жөлөнөр чынары, карманар бутагы бар. А кичүү аял балким байбиченин кичи кызы менен теңдир. Ага арка болор баласы бешикте. Медер болор күйөөсү байбичеден коркпосо дагы балдарынан, кыздарынан, келиндеринен жалтанат, элден уялат. Ошондуктан Токол байкуш көз каранды жана жалтак. Эгерде төркүндөшү мыкты болбосо, же атасы болбосо, анык караманча күң Токол. Айымкан Токобайдын эшигине келгенине 5 жыл болот. Ал 19га чыкты. Өзүнүн тагдыры жөнүндө ойлоно баштаганына бир гана жыл болду. Алгач өзүнүн улуу күңдөштөрүнүн жемесине, какшыгына көз жашы менен жууп кайтарып жүрдү. Анын алсыздыгын байкаган күңдөштөрү ого бетер эсирип баратышты. Ошондо жаш аялын жакшы көргөн Токобайдын бууру ачып, аны өзү коргоп, сактап, көңүлүн жубатып жүрдү. Бир жакка кеткенде кары жигиттерине отун суудан, союштан кем кылба деп, эл көчкөндө талаада калтырба деп дайындап коет. Аны билген байбичилер Токобай алыска кеткенде баягы жигитти чакырып алып, Токолдун үйүнө баспа деп эскертишет. Эгер ал тил албаса, башка жигиттерге сабатып,
Күйөөсү келгенде анын капкайдагы кылмыштарын чубап, ырбатып, ага жаман көрсөтүп, айыпка жыктырып же айылдан кубалатат. Ошентип 5 жылдын ичинде Токолго жардам берер жигиттин баары ага экинчи жолобос болуп чыга беришет. Айымкан алида болсо акылдуулугу менен жан сактоодо. Жигиттерден ажырагандан кийин байбичелердин балдарын өз колуна ала баштады. Байбиченин улуу баласы Осмон 40-та, андан кийин 3 уул кызы бар. 5-си Субан 19-да. Айымкан эң мурун Осмонду бала деп үйүнө чакырып, козу союп, мейман кылып, жанынын бардыгынча сыйлап көңүлүн алды. Осмон эстүү, кичи апасын жакшы көрүп, аны энесинин каарынан далай коргоду. Бирок өз эне деген кыйын да. Акырында алардын чатагын билсе дагы билмексен болуп, көрсө да көрмөксөн боло баштады. Анын үстүнө өзү дагы 3 аялдуу болгондуктан Токолдун зарын тыңшагысы келбей калды. Осмондон кийинки 3 бала Айымкандын колуна түшпөдү. Бирок Субан Айымканды апа деп үстүнө үйрүлүп түшүп, аны тилдеп жаткан күңдөштөрүнүн кимисин болсо дагы үйдөн жетелеп чыгуучу. Эл көчөлөрдө Субан атасынын жана өзүнүн жигиттерин кууп келип, биринчи болуп кичүү апасынын үйүн көчүрүүчү. Субанды өзүңүз койдурбасаңыз, айтканын аткарбасак бизди курутат, кырып салат дешип, жигиттер дагы байбиченин алдында жазадан кутулуп кетишчү. Субан үйлөнүп балалуу болду. 5 жылдын ичинде Айымкандын согончогу канаган жок. Бул ага кайгы, күңдөштөрүнө кубаныч болду. Балага зарылдыгы жок Токобай Айымканды баштагыдай эле артык көрүп жүрдү. Байбичелер дагы тынчып калышкан жок. Субандын аялынын жаштыгынан пайдаланып, аны Айымканга таарынтып, экөөнүн ортосунан от чыгарып барып, Субанды да Токолдон алыстата баштады. Эми кимди карманам? Ортончу аялдын балдарына жармашсамбы? Баары бир аларды дагы бузуп коюшат го. Айымкандын айласы түгөнөт. Келечеги мунарактанат. Же менин төркүнүм белдүү болсочу? Айымкандын төркүнү орто чарба киши. Эгерде Айымкан чыгам десе, анын башын ачуу үчүн атасынын малы түгүл, башындагы чачы жетпейт. Экинчиден, Токобайдай кишиден кызын чыгарып алуучу ата кыргызда туула элек. Ушуну ойлонгон Токол түндү кайгы менен өткөрдү. Экинчи түнү Токобай Жаңылкандын үйүндө болду. Экинчи аялы күйөөм көрсүн дегенсип, соккон таарларын ар түрдүү түстөгү оюм чийим менен жасалган шырдак кийиздерди, тон жана ичик боло турган көрпөлөрүн керегеге илип же көрүнө жерге бош таштап койгон. Өзү колунан келишинче жуунуп тазаланса дагы, түйшүктөн чор болгон колдорунун катуусу жумшарган жок. Денесинен ашаткынын жыты келет. Алтыныма 3 шырдамал, 3 ала кийиз, 2 килем камдадым. Үйү даяр. Эми шөкүлөсү жетишпейт. Ала келген жоксуңбу? Жаңылкан төшөккө жатаар менен күйөөсүнө тиричиликтин жайын баяндай баштады. Байбичеңе кыл кардан чапан алып, мени унутканың эмнең? Болду, жабырабач, деди күйөөсү. Ошол бойдон Токобайдан сөз чыкканча Жаңылкандын тили күрмөөгө келген жок. 3-чү түндү оорулуу аялынын үйүндө өткөздү. Алын билген аялы күйөөсүн жакшылап күтүп, ага балдарын жакшы көрсөтүп, энчини көбүрөөк алып берүү үчүн далбаластаганы болбосо, күйөөгө кумарлыгы жок эле. Токобай да анын үйүнө шариятты бузбоо үчүн гана кончу. Сымбатынан ажырай элек 4-чү аялына оң карап жатты. Сасык ооз атанган 5-чи аялынын койнунда тетире карап уктады. Ошентип, Токобайдын көп аялдуу өмүрү өз изи боюнча суз жана көңүлсүз өтүп жатты. Өмүрүнүн суусуна өзү да, аялдары да канган жок. Анын көңүлүнө шоок болгон жалгыз гана Айымкан. Айымкандан дагы жаш жана сулуу кызга үйлөнүп, өмүрүн жаңырткысы жана жашарткысы келет. Бирок карып баратат. 60-тын ортосуна барып калган кишиге 7 аялдын өзү да аздык кылар эмес. Ошондой болсо дагы Токобай катындарына көңүлү салкындап калышын
өзүнүн карылыгынан эмес, катындарынын начарлыгынан көрөт. Бардыгы Айымкандай, эч болбосо Айшадай болсо деп ойлойт Токобай. Айша анын 6-чы аялы. Быйыл 23-тө, 4 баланын энеси. Төркүнү чоң жерден, өзү сулуу десе сулуу, жоруктуу десе жоруктуу. Айшанын бир гана кемчилиги чалдын көңүлүндөгүнү таба албайт. Айымкан болсо чалынын кийим кечесин жаңыртып, көйнөк ыштанын эскиртпей которуп, өзүн жаш баладан бетер дагарага отургузуп кириндирип турат. Анысы биякта турсун, сакалын тарап, мурутун сылап, мойнунан жыттап эркелеткеничи, кээде Айымкан оюн караактыгы менен кыжырына тийгенде да ал ачуусун таратып, арсалактап күлдүрүп жиберет. Ошон үчүнбү Айтур башка күңдөштөргө караганда Айша менен Айымкандын күнүчүлүгү күчтүү. 6-чы күндү Токобай көңүлү менен тосса дагы түндү ачылуу өткөрдү. Айшанын жоруктарынан шектенген чал келгенде эле балдарын өөп чыттап, тизесине отургузуп, эркелетип жатып, үйдүн ичине көз салды. Бардыгы калыбында сыяктанат, бирок Айша жаткан капшыттын түбүндөгү чийдин кол батаар жери бүктөлүп сынып калган. Кимдир бирөө түнкүсүн аялынын койнуна келип, капшыттан кол салган окшойт. Токобайдын узун каштары кирпинин найзасынан бетер үрпөйүп, жаак эттери тырышып, көздөрү тикирее түштү. Айша күйөөсүнүн ачуусу эмнеге келгенин байкап, кыпкызыл болуп жер карады. Кыларга айлаганча, өлөйүн десе жан таттуу, кирейин десе жер катуу. Төркүнүнө качайын десе, атүгүл атасын, агайын тууганына кошуп шерменде кылат. Шарият боюнча күйөөсүнө кара санаган аялды эч ким коргоого акысы жок. Мына Айша азыр кылмыштуу, анын азабы да, ажалы да ушул гана чалдын колунда. Тамак желип бүтүп, балдары уктаганча Токобай бир ооз сөз сүйлөгөн жок. Аялынын оокаты арам дегенсип, табакка колун да салбады. Жан алгыштан бетер кезергенден кезерет. Балдар тегиз уйкуга кетип, айылдын чырагы бүт өчкөн кезде ал аялына карап, "Жүгөндү алып бер" деди. Атын кармап минип, мени төркүнүмдү көздөй алдына салып айдап, шорумду курутпай эле деп, Айшанын жүрөгү оозуна тыгылды. Ошондо да ичинен келим айтып, Кудайдан жардам тилеп, жүгөндү, анан камчын алып берди. "Бери бас." Токобай желбегей жамынган чепкенин таштап, күрмөсүнүн жеңин кароосуна чейин түрүп, калтыраган аялынын жанына келип, анын башына жүгөндү катты. Аял жылкы болбосо дагы ооздугун кемирип, чалдын колунда тыбырай албай, жана добуш чыгара албай, көк камчыга жанчыла баштады. Ачуусуна чыдабай ал бууттанып, аялдын жаагын өйдө ылдый булкканда, анын тиштери канап, уурттары жарылып, оозунан кан кетти. Токобай колу талып, камчысы сынып бүткөнчө аны сабоону токтоткон жок. Акырында кубаты кеткен Токобай шалдайып бара отуруп калганда, иреңи көгөрүп, диртилдеген аялы жыгылып түштү. Таң атканча күйөөсү бутун тартууга, аялы башын көтөрүүгө чамасы келген жок. Таң атаар менен Токобай чепкенин желбегей жамынып эшикке чыкты. Ал айылдын үстү жагындагы дөбөгө чыгып, эки жагына көз жүгүртүп, ойлуу жана кайгылуу кейиш менен шалдайып жан баштап жатты. Ана чыгыштан аппак таң сөгүлдү. Мына эми жадыраган жарык нурлуу күн чыгат, бирок Токобайдын өмүрүнө бул нур тийбейт. Анын көрөр күнү капкачан батып, ичер суусу эбак түгөнгөндөй турмушсуз жана үрөйлүү. Бүгүн Токобайдын аялдардын баарынан Айымкан мурда туруп, түндүгүн тартты. Балким ал күйөөсүнүн келер күнүнө кадыр түн тоскон чыгар. Токобай башын көтөрдү. Менин жалгыз гана сүйгөн жарым сенсиң. Бул убакта Айымкандагы дөбөдө үйгөн ташка окшоп сороюп жалгыз отурган чалын таанып, андан эмне үчүндүр чоочугандай жалт-жалт карап, үйүнө кире качты. Бир аздан кийин башка аялдары турушту. Жалгыз гана Айшанын түндүгү тартылган жок. Айшанын тамашасы дароо эле үйдөн үйгө таралып отуруп,
күн чыга айылга бүт жайылды. Токобайдын ачуусунан чоочуп, анын жанына эч ким басып барууга даабады. Күндүн нуру жер бетине жайылганда айылга кирип келген жалгыз атчан Токобайды алыстан таанып, атынан түшүп, дөбөгө атын жетелеп жөө чыкты. Токобай да өзүн ушунчалык урматтаган таекесине ичи жылып, ордунан туруп утурлай басканда, ал эмне үчүндүр буркурап ыйлап көрүштү. Ал Токобайдын таекеси Тоймат болчу. Тоймат бала чакалуу орто чарба адам. Токобай аны ак көңүлдүгү жана адал кызмат үчүн жакшы көрүүчү. Жүз көрүшкөндө эле таекесинин боздоп ыйлашынан улам Токобай бул байкуштун күйүтү же ич күптүсү бар го деп болжоду. Аңча меймандын келгенин байкаган байбиче аларды чоң үйгө чакыртты. Үйгө жай алып отургандан кийин Токобай мейманын сөзгө алды. Таеке, айылың аман эсенби? Баягы түгөнгөн таежеңең өлгөн, башкабыз аман эсен. Тойматтын көз жашынын кургабай коюшу Токобайдын кыжырын кайнатты. Эл киши катын өлгөндө да кайгырабы? Ыйыңды токтот таеке. Ал Шертайга бурулду. Менин катындарымдын баарын жыйып келчи, бачым. Аялын эстеген сайын Тойматтын көз жашынын төгүлүшүнө жалаң Токобай эмес, отургандардын баары байкушка катындын заары өткөн экен деп күлүштү. Бир маалда элечек кийген 6 аял кирип келишип, байбиченин капшытына жаш курагына карай катарлаша отурушту. Алардын арасында көзү көнөктөй шишип, уурттары жарылган Айша жана Толгунайдай толукшуп, сулуулугу жана акылы менен бир айылдын оозун каратып, Токобайды 6 аялга оң каратпаган Айымкан да бар. Бирок ал азыр байбиченин үйүндө баарынан кичүү, баарынан бечара болуп, кишини тике карай албай бүрүшүп улага тарапта отурат. Ыйлаганың эле катын болсо, Токобай башы маң болуп отурган Тойматка карады. Мына менин 7 катынымдын ичинен тандаганыңды ал. Чалдын бул адатта болуп көрбөгөн жоругуна Тоймат, 7 аял жана отургандардын баары таң калышты. Анын чындап эле таекесин сооротуу үчүн тамашалап жатканын түшүнө албады. А Токобай болсо чын пейили менен айтты. Жакшы көргөн таекесинин көз жашын тыйып, өзү каалабаган аялдардын бирөөнөн оңой гана кутулмак. Бул мурда элде болбогон адат. Ошонсо жакшы деп ойлойт. Токобай менин эрдигим артымда айтылып калсын. Тоймат бетин далдааларга жер таппай, уялып, кысынып, өзүнөн өзү кара терге түшкөн. Өмүрү аялсыз өтсө да жооп кайтарар эмес. Эмесе кезек силердики. Токобай эми аялдарына бурулду. Айткыла, таекеме кимиңер барам десеңер, жолуңар ачык. Аялдар ким оозунаар экен дегенсип, астыртан бирин-бири карашты. Эч кимиси чалын таштай албачуудай, эми баары сенден ылайыктуубуз жок дегенсип Айшага карашат. Токобай өзү да Айшага тең тушун таптым деп болжоду. Мен барам. Токобайдын жүрөгү болк эте түштү. Бул сүйлөгөн Айымкан болчу. Жубулуңду жорукту баштаганына арманда болсо да, иш маарадан өткөн соң аргасы канча? Жарайсың деди Токобай кара күчкө. Кана, жигиттер, Токолду үй сүйө менен көчүрүп, таекеме кош бергиле. Аялдары кичүү күңдөшүнөн айрылганына, ал эми Тоймат болсо сулуу жана үй мүлктүү аялга 5 тейин чыгарбай ээ болгонуна сүйүндү. Анча-мынча кишинин колунан келбес зор жумушту бүткөрүп, таекесинин сообуна калганына курсант көрүнүү үчүн Токобай дагы күлүмсүрөмүш болот. Бирок анысы бир сындырымдан калдырган жетим баланын кубанычындай сезилет. Айымканын өргөөсүн 3 төөгө жүктөп, өзүнө жетелетти. Тоймат көчтүн артынан түштү. Мына сүйгөн жарынын такырайган журтунда боз чаңкыл гүл жана чала күйгөн чычаладан башка эч нерсе калган жок. Токобайдын жүрөгүндөгү бүлбүлдөгөн алсыз жалын да гүлгө айланып, өзү теги журтта калган чычалага окшоп чала күйүп кала берди. Сиздер белгилүү жазуучу Касым Кайымовдун Токол аңгемесин уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.